Тагдырыбыздагы өтө чоң бир нерсеге пайдасы тие турган аял затынын урматын ушинтип келечекти билген пайгамбарыбыз мага бул дүйнөдө аял заты жакшы көрсөтүлдү деди да. Демек, аял затынын кызматы бизге жакшы көрсөтүлдү. Биз дайыма айтып келебиз: уул бала десе, баардыгыбыз сүйүнөбүз, бирок кыз десе, кичине чекебиз тырышпаган убактар болот. Жок, андай эмес. Куранда биринчи кыздан баштаган. Ошол кыз киши биринчи үй бүлөдө кыз киши төрөлө турган болсо, кийинки балдар дагы ошол кызга карап түзөлөт экен да. Демек, кыз биринчи үйдө төрөлгөн жерде, ал жерде береке болот, Кудайым ошол үйгө береке берет. Ошол себептен баардыгыбыз сыймыктанабыз. Бала төрөлсө, баардыгыбыздын баягы табытыбызды сенин балаң көтөрүшү мүмкүн, бирок бейишке жетелей турган биздин кыздарыбыз болот экен. Мына ушундай кыздарыбыздын бирини, Кудай буюрса, Ибрахим караке мына бүгүн күйөө балабызга узатып атат. Ибрахим караке, ошол куда куттуу болсун. Бул куда тарапта сиздерге ошондой келин куттуу болсун, куда куттуу болсун, экөөнүн калмашкан болуп бекем болсун. Баягыдан бери устаздар баардыгы айтып өттү, тектүү жердин кызы алма сабагынан алыс түшпөйт деп. Кудай буюрса, биз келечекте мына ушул каракебиз менен, күйөө балабыз менен биздин кызыбыздын ортосунан бир элибиздин керегине жараган, динибизге кызмат кылган, Кураныбызга кызмат кылган, намазыбызга кызмат кылган бир жакшы балдар төрөлөт деп биз келечекте тилек кылабыз. Кудай Таалам ошол тилек максаттарыбызга жеткирсин. Баардыгыңыздардан Кудайым ыраазы болсун. Ушундай тойлор, исламий тойлор өлкөбүздө көп болсун, мамлекетибизде тынччылык, аманчылык болсун. Кудайым баардыгыбызга жакшылыгын берсин, баардыгыбызды жаман көздөн, жаман сөздөн, жаман иштерден Кудайым өзү сактаган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.